Ох, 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 туугандар, баасы 500 000 сомго бааланган сатылуучу 6 сотых жер участок сатыкка чыгып атат экен. Ошол жөнүндө сиздерге видео обзор кылайын деп атам. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Баасы 500 000 сом, анан кеми бар. Келүү жолун түшүндүрөйүн. Фуркаттын круговойунан мады тарапка бир аз эле жүргөнүңүздөрдө, могул жактагы заправканы билесиздер, эки кызыл заправка. Ушул эки кызыл заправканын ортосундагы көчөгө кирип, түп түз жүрүп барсаңыздар, ачы башталат, билесиздер. Ушул мен көрсөткөн эң негизги көчөнүн эле сол тарабында кыш завод бар. Түз кирип баргандачы, кыш заводдон өтүп эле солго бурулуп, ичкериге 500 метр жүрүп барсаңыздар, сатылуучу жер участогубуз жайгашкан. Мынакей, туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө сатылуучу жер участоктун алдына дагы келип калдым. Сиздер жана мен айткан көчө менен түп түз жүрүп киргениңиздерде, ошол асфальт көчөнүн сол тарабында кыш заводду көрөсүздөр. Андан өтүп эле солго бурулуп, 300 метр жүрүп келсеңиздер, мына мен көрсөтүп атам го, ушул жерге келип каласыздар. Ориентирди мына жактагы үйгө аласыздар, короого. Андан өтүп, сиздер мына жол менен түз жүрүп келе бересиздер. Мына жакта дагы бир коро бар экен, көрүп атасыздарбы? Ошол коронун эле бет маңдайында сатылуучу жер участогубуз турат. Мына азыр маалымат берип баштайм. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган, өзүнө чалып, келип көрүп кетесиздер. Ушул короого, үйгө алсаңыздар болот ориентирди. Анан мына үйгө алсаңыздар болот ориентирди. Караңыздар, сонун шарттарды кылып, кадимкидей жашап аткан учуру. Мына дөңсө турат го, ошол дөңсөнүн ар жагы кыш завод, жана мен айткан кыш завод, туугандар. Жакын эле, мындай сонун жер экен. Кийин келип, өзүңүздөр дагы көрүп, таанышып кетесиздер. Ала турган реальный адам болсо, бул жерде ээси деле айтып атат, архитекторду чакырып, казыктарын кактыртып, закон түрүндө өткөрүп беребиз деди. Кызыл китеби бар, документтери так. Азыр 6 соток, ушул мына 20га 30 квадратный сонун жер экен. Азырынча эми суу, свет жок, бирок келечеги бар жер. Кудай буюрса, келечеги бар жер. Ошко шаарга деле жакын, жарым саатта жөн эле шаарга жөн эле кирип барасыздар. Лайктан басып, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка сатылуучу ушул жер участоктун видеосунун ссылкасын жиберип койсоңуздар болот, алар дагы кирип көрүп коюшсун. Азыр эми жер алган адам утулбайт, себеп дегенде жер жылдан жылга кымбаттап аткан учуру, аны айтпасам деле билесиздер. Сонун, караңыздар, тынч, жакшы жер экен. Эми баасын айтайын. 6 соток болгондо 20га 30 болот, 20, бул жагы 30 квадратный, төрт бурчтук сонун жер. Кызыл китеби бар, кыжылат болбоңуздар. Акча керек болгонуна байланыштуу эле сатка коюп атабыз деди. Баасы 500 000 сом, анан кеми бар. Ээсинин номери жазылган, өзү менен сүйлөшүп саудалашасыздар. WhatsApp деле бар же болбосо карап, прямой деле чала бересиздер. Вариант обмен жолдорун сурабапмын, ал жагын өзүңүздөр чалып айтып көрөсүздөр. Мына көрдүңүздөр, ушундай. Колдон чыгарбаңыздар, лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка ушул жер участоктун видеосунун ссылкасын жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Анан, туугандар, мына жакта дагы үйлөр көп экен. Бул жерде эле ошо ачы деп эле эсептелинет, үйлөр көп, туугандар.